Кутмандыгыңыздар менен урматтуу Теңир Тоолук телегөрүүчүлөр, адаттагыдай эле Утерик Нарын каналынын эфиринде Теңир Тоо таңы таңкы түз берүүсү өз эфирин баштады. Сиздер менен амандашып, мен Эсенбек Сталбек уулу жана кесиптешим Жипара Насырова 1 саат бою сиздердин кызматыңыздарда болмокчубуз. Ооба, андыктан биздин катардан алыстабай алкагыбызга кошулууга чакырабыз. Бул иреттагы маанайларыңыздарды 100% көтөрүүнү максат кылып, биз 1 сааттык өзүбүздүн берүүбүздү баштадык. Биздин кабарчылар тарабынан даярдалган мыкты рубрикалар ошону менен бирге эле мына ошол өткөн күндө болуп өткөн облус аймагындагы жаңылыктардын баардыгы тең алдыңкы мүнөттөрдө сиздер үчүн тартууламакчы. Андыктан биздин катардан алыстабай бирге болуңуздар. Биз адаттагыдай эле бүгүнкү көшөгөбүздү жагымдуу музыка менен ачып алууну туура көрүп жатабыз. Биринчи алгач ирет уйкудан ойгонор замат маанайларыбызды көтөрүүгө албетте мына ушул жагымдуу музыка жардамга келет. Биргеликте тыңдайбыз, кайрадан жолугабыз. Aydın nuru tündө tөгүлөт, ай бетинен bir kız görünөt, аянычтуу өзүнчө сырдуу, аппак кызга көңүл бөлүнөт. Хайдагы кыз арманымсыз, хайдагы кыз аяламда сиз жалгыз. Хайдагы кыз ардагымсыз, бир өзүң жок, жер бетинде мен жалгыз. Түндө күтөм жалгыз олтуруп, төмөн ойго жүрөк толтуруп, түйшүктөнүп жүрөм сиз үчүн. Түшүмө кир вакыт куш болуп. Хайдагы кыз арманымсыз, хайдагы кыз аяламда сиз жалгыз. Хайдагы кыз ардагымсыз, бир өзүң жок, жер бетинде мен жалгыз. Meyli ötsün күндөр сабалап, мезгил учсун жүрөк жаралап. Меримиңе күндө жылынам, мага сиздей кимдир жагалап. Хайдагы кыз арманымсыз, хайдагы кыз аяламда сиз жалгыз. Хайдагы кыз ардагымсыз, бир өзүң жок, жер бетинде мен жалгыз. Мына ушундай жагымдуу музыканын коштоосу менен эфирибизди андан ары улантабыз. Адаттагыдай эле баягы эртең менен тургандан кийин жагымдуу музыка адамдын көңүлүн ачып, эмесин дене боюн сергитсе, ал эми таңкы көнүгүү андан баш бетер баягы ден соолугун чыңдоого чоң өбөлгө түзөт экен. Ооба. Абдан жакшы. Мына ушул күнү жазган адатка айланган болсоңуз, сиз баягы жашаруунун жана ошондой эле сергек жашоонун образында болосуз да ар дайым. Негизинен ушул нарын жергесинде көп нерсе баягы
көнүгүүгө көп көңүл бурбаганыбыз менен негизинен көнүгүүнүн пайдалуу жактары абдан көп. Адистер тарабынан дагы, интернет желесинде дагы байма-бай ушул таңкы көнүгүүгө көбүрөөк көңүл бурууга адистер чакырык жасап келишет. Анан бул ирет дагы биз дагы сиздерге атайын адис көргөзүп берген, текшерилген, эч кандай муундарыңызды, суставтарыңызды ооруксунтуп койбой туруучу жеңил баягы көнүгүүлөр менен алдыда сиздерди тааныштырып кетмекчибиз. Таңертең ошондой көнүгүүлөрдү жасоону биз менен бирге адатка айланткан болсоңуз, албетте сиздин бир күндүк күнүңүз ийгилик менен коштолот жана ошондой эле маанайыңыз 100%га көтөрүңкү болуп, өзүңүздү сергек, ийгбек алып жүрөсүз. Саламатсыздарбы, урматтуу айымдар. Бүгүн биз сан булчуңдарын бекемдөөчү көнүгүүлөрдү жасайбыз. Башыбызды айлантабыз. 3 жолу бир капталга жана 3 жолу экинчи капталга. Ийиндерибизди 8 жолу артка айлантабыз. Төш клеткаларыбыз ачылып жатканын сезебиз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Толкун абалында. Андан кийин буттарыбызды жибитебиз. Буттарыбызды алдыга созуп айлантабыз. Жана өзүбүзгө тартабыз, кайра созобуз. Тартабыз, созобуз. Тартабыз, созобуз. Экинчи бутту дал эле ошондой кылабыз. Биринчи айлантабыз, ич тарапка, кайра сырт тарапка. Жана өзүбүзгө тартабыз, созобуз. Тартабыз, созобуз. Андан кийин буттарыбызды тазалап алып келебиз. Анан айлантабыз. Денелерибизди жибитип алган соң, кийинки көнүгүү аскердин позасы 1ге өтөбүз. Андан кийин аскердин позасы 2. Бутубузду 90 градуска, кайра аскердин позасы 1. Колдорубузду алаканга, планка, валасана. Дал эле ушул көнүгүүнү 3 подход кылып кайталайбыз. Аскердин позасы 1, аскердин позасы 2, кайра 1, алакандарыбызды коврикке, планка, валасана. Биз ушул көнүгүүлөрдү жасоо менен сан бут булчуңдарына күчкө келтиребиз. Бүгүн биз менен болгонуңуздарга чоң рахмат. Эгер ушул көнүгүүлөрдү сиз ар дайым жасап жүргөн болсоңуз, жыйынтыгы жакшы болот. Биз менен болгонуңуздарга чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.
Ушундай Бегайым айымдын көрсөтүп берген эрежелери менен көнүгүүлөрдү ар дайым биз таңкы эфирибизде биринчилерден болуп беребиз. Анан ушул көнүгүүлөрдү биз менен бирге туруп баягы жасаган болсоңуз, албетте сиз үчүн пайдасын гана берет. Ал эми көрүп жатканыңыздар Теңир Тотаңы, биз болсо сапарыбызды алдын көздөй улантабыз. Алдыда бизди курчап турган ааламдагы кызыктар тууралуу сөз болмокчу. Бул ирет алтын туурасында. Негизинен баалуу металлдар, бул алтын, ошо баалуу металлдардын ичинен эң баалуусу дагы анан баягы табылгыс металлдардын бири. Сизге алтынга кандай кызыгасыз? Негизинен бардык айымдарга алтын баягы сыргаларды, шакектерди тагынган албетте жагат, бирок мага көбүнчө ошол күмүшкө басым жасайм. Күмүш абдан жагат. Бир эми ал эми эки жакка барганда баягы бизде башынан бар го, тояштарга барганда баягы алтындарыбызды тагынып алып барганда датка айлантканбыз. Ооба, алтындын кызыктары да аргын экен. Баягы эл оозунда айтылып жүргөн кызыктарын айта кетсек, баягы алтын жерге токтобойт, алтын агып жүрөт, тереңге кирип кетет деген да кептер бар, Ооба, негизинен ошол алтын буюмду сууга түшүрүп алган болсок, же дагы бир жакка жоготуп алган болсок, табылбайт дагы экен да. Ошол баягы табылбай туручу дагы бир өзүнүн касиети деп коебузбу, ушундай нерсеси бар экен. Келиңиздер анда Алина Асанкулова тарабынан жасалган алтындын биз билбеген кызыктары кандай болду экен? Биргеликте жооп алалы. Менделеевдин мезгилдик системасындагы Б группасындагы элемент. Байыртадан белгилүү моноизотоптуу асыл металл, жаратылышта эркин абалда уюган кристалл, кээде күкүм түрүндө топуракка, минералга аралашкан абалда жолугат. Өндүрүштүк маанидеги кендери Россия, Чыгыш жана Батыш Сибирь, Якутия, Забайкалье, Красноярск крайы, Урал, Кыргызстанда кумтөр, Жеруй, Макмал, Солтон Сарыда кеңири таралган. Бирден бир ийри кени Түштүк Африкада дүйнөлүк алтындын 5% өндүрүлөт. Кыргызстанда алтын өндүрүү жылына 14-17 тоннага чейин жетет. Мындан сырткары Америка, Канада, Австралия ийри алтын өндүрүүчүлөр болуп саналышат. Кыргызстандын аймагында алтын кендери байыркы мезгилден бери белгилүү болгон. Анын алгачкы тоотектери дагы, чачынды кендери да казылып алынган. Байыркы мезгилдеги казуу иштеринин издери кичи сандык, куру тегерек, акташ, кумбел, куран жайлоо сыяктуу алгачкы кендерден жана Касан, Чаткал, Чандалаш, Кумбел, Нарын дарыяларынын жээктериндеги чачынды кендерден байкалат. Республикада 1946-60 жылдардагы жүргүзүлгөн орто масштабтуу геологиялык картага түшүрүү жана изилдөө иштеринин натыйжасында алтындын бир топ кен кечелери табылган. Алтын жөнүндө кызыктуу фактылар. Жердеги алтын, эгерде биз океандагы алтындын баарын казып алсак, анда дүйнөдө ар бир адамга 4 килограммдан алтын туура келмек. Венгриялык химик Джорджи Дж. Хевеси, немис физиктери Макс фон Луе, Джеймс Франктын алтын Нобель медалдарын нацисттер конфискалоодон жашыруун үчүн жок кылган. Согуш бүткөндөн кийин медалдар кайра калыптандырылган. Матростор көбүнчө алтын сөйкө тагынышкан, анткени алар чөгүп, өлүп, жээкке чыгып калса, сөйкө алардын сөөктөрүн туура коюу үчүн төлөм катары кызмат кылган. Олимпиаданын алтын медали болгону 1% алтынды түзөт. Дубайда алтын куймаларын чыгарган банкоматтар бар. Жер кыртышындагы алтындын басымдуу бөлүгү астероидтердин соккусунан улам жерге түшүп калган. Жердеги алтындын көбү ядродо, анткени ал биздин планетада пайда болгондо борборго чогуп кеткен. Балмуздактан даам татуучулар кадимки кашыктардан калган даамдан сактануу үчүн алтын кашыктарды колдонушат. Байыркы заманда алюминий жер бетиндеги эң баалуу металл деп эсептелген. Байлар алюминий идиштерден жеп алтын баалуу таш экенин анча деле билишкен эмес. Манса Муса, Майли империясынын башкаруучусу, бир жолу Египетте ушунчалык көп алтынды короткондуктан аны девальвациялап, экономиканы иш жүзүндө талкалап салган. Лего компаниясынын бир жолу кызматкерлерине алар менен 25 жыл иштеген үчүн 25,65 грамм салмактагы алтын кирпич белек кылышкан. Алтын биздин планетанын бардык континенттеринде табылган. Алтын көбүнчө жер титирөө учурунда жер кыртышынын тереңиндеги басымдын натыйжасында сууга түшүп калат. Эвкалипт дарактын жалбырактарында алтындын издери табылган. Аурофобия, алтындан коркуу. Индиялык кожойкелер дүйнөдөгү алтындын дээрлик 11%-на ээ. Бул АКШ, Швейцария, Германия жана эл аралык валюта фонду кошкондон дагы көп. Эң чоң алтын куймасынын салмагы 250 килограмм.
Мына ушундай алтын тууралуу алдыда кызыктуу маалыматка жалпыбыз күбө болдук. Эми берүүбүз алдыны көздөп улантсак, алдыда ушул бөбөктөр үчүн ар дайым биз балдарга баалуу кеңеш рубрикасын тартуулап келебиз. Бул жолу мына ушул балдардын дүйнө таанымына, балдар бакчаларында алардын майда моторикаларынын иштешине кандай баягы ыкмалар, кандай жаңы программалар киргизилип жатат болду экен. Анда алдыдагы сюжетке маани берели. Алгачкы 1000 күн баланын төрөлгөнүнөн баштап 3 жашка чейинки аралыгындагы убакыт баланын калыптандыруусундагы эң маанилүү жылдар. Анткени бул мезгилде баланын өнүгүүсү, чоңоюусу өтө тез ылдамдыкта жүрүп, анын мээси, тамак сиңирүүсү, зат алмашуусу, иммундук системасы жана эмоционалдык коммуникативдик базалык өнүмдөрү калыптанат. Балдардын ой жүгүртүүсүн калыптандыруу багытында Нарын шаардык номер 1 Ататүрк балдар бакчасынын методисттери китепчелерди жазып, видеолорду алыш үчүн QR коддорду бекитишкен. Мектепте балдардын алипеси даяр, китептери даяр, андан сырткары кайра ошону китептери боюнча пропистери даяр, жанагы колдонмо китеп дептерлери даяр да. Окуучулар үчүн ошол жанагы тамганын элементтери, ар бир жазуунун элементтери менен баягы колдорун көндүрүү максатында ошонун баардыгы базарларда, китеп дүкөндөрүндө сатылат. Аны ата-энелер балдарына алып берет дагы, ошол аркылуу балдар китеп дептерге жазышат да. Анан менин оюма ошондой бир ой келди, эмне үчүн бала бакчада ошондой китептер жок, эмне үчүн методикалар жок, кыргыз тилинде деп, бизде деле бала бакчада баягы стандартка ылайык балалык программасы менен иш алып барабыз. Ал жерде деле бизге темалар берилген. Бирок эмнегедир биздин тарбиячылар күнүгө изденип иштеш керек, күнүгө чыгармачылык менен иштеш керек. Күнүгө 30 балага, 40 балага кагаз чыгарыш керек болот. Ошол баланын баягы өң түстү таанытуу максатында, алардын майда моторикаларын өнүктүрүү максатында, ошо мектепке даярдоо, биздин негизги бала бакчанын эң негизги максаты мектепке даярдоо болуп эсептелет. Аларга жанагы карандашты туура карматуу, туура боёлуу, ушунун баардыгынын элементтерин үйрөтүү максатында биз сөзсүз түрдө кагазды, альбомду, жанагы гуашты, краскаларды, карандаштарды пайдаланышыбыз зарыл болот да. Ушунун негизинде биз мен буга чейин Наристе Нур балдар бакчасында методист болуп эмгектенгенмин. Анан ошол жерден баштап кыздарым менен кеңешип, тарбиячы кыздар менен ушул китеп дептер жасап көрбөйлүкпү? Эмне үчүн ушул мектепте болгон китеп дептер бала бакчада болбошу керек деген ой менен тарбиячылар менен сүйлөшүп, ушул ойноп санаймын жана ойноп тартамын деген китепти түзүп чыкканбыз. Бул китептин идеясы меники, ичиндеги болгон монтаждап, жасап, сүрөттөрүн коюп, ошо темасын стандарттагы балалык программасына дал келтирген. Мен ошол азыркы учурда ошол Ататүрк балдар бакчасында эмгектенип жаткан методист айым Үмүт Ыбыраевна ушул китеп дептерди күнү түнү түзүп чыккан. Андан кийин ушул китеп дептерди биз кандайча колдонушубуз керек, балдарга кандай түрдө колдонобуз деп өзүмдүн сунушум менен, идеям менен ушул китеп дептерди башынан баштап эле ушул акылмандын аты жөнү деп. Бул биздин келечек муун, бала бакчада тарбияланып жаткан балдардын 30 болсо 30, 40 болсо 40 баардыгы акылдуу балдар. Ошол акылдуу балдардын акылына акыл кошуп, ошолордун өнөрүн, өзгөчөлүгүн, талантын алып чыгуу бул тарбиячынын милдети болуп эсептелет. Башкача айтканда, чоң адамдын физикалык, эмоционалдык абалынын фундаментин түптөлүшүнүн алгачкы кадамдары ушул убакытка туура келет. Ошол себептен бул китепчи ата-энелердин Наристеге жасаган мамилесин жакшыртууга, ата-энелик милдетти так аткарууга чакырып, бөбөктөрдү өнүктүрүү үчүн сапаттуу шарт түзүп, камкор чөйрө түзүүгө багыт берет. Бала тарбиялоо жана өстүрүүдөгү кыргыз тилиндеги маалыматтык муктаждыгын, сабаттуулугун жогорулатып жана өзүн өзү өнүктүрүүсүн шыктандырат. Ар бир адамдын өзүнүн тийиштүү таланттары болот да. Ошол ар бир адамдын өзүнүн темпераментине жараша, ушу биздин негизи эле балдар бакчасындагы балдардын темпераментине жараша билим берүүнү, ыкманы пайдаланып көрөлү деген максатта ушул китеп дептерге биз темпераменттерди киргизгенбиз. Баардык эле адамдар билсе керек, темпераменттер 4 түргө бөлүнөрүн. Бул темпераменттерди биз баягы түбүнөн изилдеп карап келгенде
Багы улуу Гиппократ 460-жылы төрөлгөн биздин 5-кылымдардагы ушу изилдөөчү Гиппократтын изилдөөсү менен ушул 4 темперамент аныкталган экен да. Бул 4 темперамент адамдын организминдеги суюктуктар экен. Мисалы үчүн каны көбүрөөк болсо ал бала сангвиник болот экен. Баш мээдеги мисалы үчүн баш мээдеги жана былжыр шилекейлер же болбосо жанагы мурундагы былжыр көп болгон учурда бул баш мээдегилердики бул холерик болуп калат экен. Флегматик болот экен. Өт көп болуп калса, булар өт көп болгондо булар меланхолик болушат экен. Ошентип баягы адам өзүнүн өзгөчөлүгүнө жараша бул жерде мисалы үчүн сангвиник менен холерик бала өтө кандай десем, кыймылдуу балдар болушат. Сангвиниктер шайыр балдар болот, бир нерсени тез кабыл алышат. Ал эми меланхоликтер, флегматиктер токтоо балдар болот. Алар жай кыймылдашат, жай кеч кабыл алышат жана аларга кыймылдуу оюндар көп жага бербейт да. Ошол себептүү бул китептер тарбиячыларга өтө ыңгайлуу. Мисалы үчүн 40 балага 40 баракты чыгарыш үчүн ага принтер керек, ноутбук керек болот, краска керек болот, ага убакыт да керек болот. Бул ошол эле тарбиячынын убактысын да экономдойт, андан сырткары сабак берүүгө ыңгайлуу дагы болот. Ошол эле темадан ачат дагы. Мисалы үчүн жанагы токтоо, жай иштеген балдар бул дептер менен иштей беришет, боёчу жерин боёшот. Ал эми бул жерге ошол атайы ушул мындай QR коддордун бардыгын ар бир темага QR коддор менен бул жерге видеолорду жүктөгөнбүз. Бул видеолор ошол күnkү мисалы үчүн фигуралар жөнүндөгү сабак болсо, фигурага тийиштүү бул сангвиник жана холерик кыймылдуу балдар үчүн оюндар. Бул оюндарды дагы биз эки жактан алып, мисалы үчүн же болбосо интернеттен алып койгон жокпуз. Муну бардыгын биздин бала бакчанын ичинде биздин тарбиячылар өздөрү тартып чыгышты. Өздөрү тартып муну YouTube'га, ошо закрытый YouTube'га жүктөп койдук. Бул жерден телефон менен эле ата-эне эгер колдоном десе телефон менен ачат, эгер тарбиячы колдоном десе ошол жерден өзүнүн телефону менен ачат дагы. Ал изденип отурбайт, убактысын экономдойт бир жагынан, изденип отурбайт дагы сангвиник жана холерик балага кыймылдуу оюнду ошол жерден эле бул жердеги видеону өзү карап туруп эле оюнду сунуштап коет балдарга. Бул китепченин максаты эрте жаш курактагы наристелерди тарбиялап өстүрүү маселелери боюнча ата-энелердин билгичтигин, көндүмдөрүн калыптандырууга маалыматтык колдоо көрсөтүү. Наргиза Жумадил кызы, Жеңиш Абдылдаев, Элеонора Ахматбекова, Теңир Тотаңы. Мына ушундай балдар үчүн, жаш үй бүлөлөр үчүн жана тарбиячылар үчүн жакшы көндүмдөр айтылды. Негизинен балдарды тарбиялоодо алар негизинен адам баласы, инсан негизи 4 топко бөлүнөт эмеспи? Ошого жараша тарбиялап өстүрсө өз жыйынтыгын берет экен. Ооба. Жогоруда айткандай, мына ошол бүгүнкү күндө көбүнчө баягы аламдаштоо заманында балдар интернет желесине, интернет булактарына көбүрөөк баягы басым жасап жаткандыктан балдар бакчаларындагы өспүрүмдөр үчүн атайын китептер чыгып, көбүнчө баланы тарбиялоодо китептерге көңүл буруп жатышкан экен да. Ар кандай китептери сүрөтү менен тарбиялык мааниси жогору, анан баягы жомок айтып берүүгө дагы көбүрөөк басым жасоого чакырышат экен. Бүгүнкү күндө ата-энелер кечинде балдарды баягы жөн гана таптап койбостон, аларды мына ошол китеп окуп берип, тарбиялык мааниси жогору жомокторду окуп берген болсок, бала албетте ошол китептен көбүрөөк таасир аларын баягы түшүнөт экен да. Ошондуктан бардык ата-энелерди балдарга көбүрөөк китеп окууга, аларга оюнчук эмес, көбүнчө жанагындай сүрөттөрдүн элеси түшүрүлгөн китептерди сатып берүүгө чакырык жасашат. Көрсөтүүбүздү андан ары улантабыз. Бизде алдыда ушул күндүн тарыхына сарасып салган дата рубрикабыз. Бул күнү дүйнө жүзүндө Кыргызстанда дегеле кандай кубулуштар, кандай өзгөрүүлөр тарых барактарында жазылып калган, ал туурасында дата рубрикабыздан тааштырмакчыбыз. Андан соң бүгүнкү күндө өздүк майрамын белгилеп, жарак дүйнөгө келген кичинекей бөөктөрүбүз болобу, же болбосо бүгүн кимдин өздүк майрамы болсо, албетте дата рубрикасынан кийин бизде ыр белек бар. Ушул ыр албетте сиздин урматыңыз үчүн жаңырмакчы.
31-январь 2024-жыл. Кыргызстан 1941-жылы латын алфавитинде кыргыз жазуусун орус алфавитине өткөрүү жөнүндө мыйзам чыккан. 1957-жылы Фрунзе киностудиясында тартылган тасмалардын биринчи фестивали ачылган. 1969-жылы экс-депутат, экс-министр Аскар Шадиев туулган. 2014-жылы ата журтчу депутат Нурлан Сулайманов мандатынан ажыратылган. 1990-жылы футболчу Турсунали Мурустамов туулган. 1938-жылы Нидерландынын ханайымы Беатрикс туулган. 1933-жылы англиялык жазуучу жана драматург Джон Голсуэйси каза болгон. 1865-жылы Дмитрий Менделеев спирттен суу менен аралашмасы жөнүндө деген темада диссертация жактаган. 1911-жылы болгариялык элдик дарыгер атактуу көзү ачык Ванга туулган. 1981-жылы америкалык ырчы актер Джастин Тимберлейк төрөлгөн. 1970-жылы советтик конструктор Михаил Миль көз жумган. 1997-жылы орус келлери Александр Салоник Грецияда өлтүрүлгөн. 1968-жылы Наронун көз карандысыздыгы жарыяланган. 1982-жылы Грециялык ырчы Елена Папоруизи туулган. 2014-жылы зергерлердин эл аралык күнү. 1916-жылы Нижегород мамлекеттик университети негизделген. 1973-жылы норвегиялык экономист Фриш Рагнер каза болгон. 2014-жылы франциялык вело жарышчы 100 жаштан ашкан спортчулар арасында дүйнөлүк рекорд койгон. 1955-жылы Америкада алгачкы жолу музыкалык синтезардын иштеши элге көрсөтүлгөн. 1797-жылы австралиялык композитор Франц Шуберт төрөлгөн. 1924-жылы СССРдин биринчи конституциясы кабыл алынган. Сыланып, жылмайып, бир кыз келет назданып, чачтары жыйналып, мен да калдым кыйналып. Сыланып, жылмайып, бир кыз келет назданып, чачтары жыйналып, мен да калдым кыйналып. Dengizdeki tolkunday жылмайып карадың ай, жүрөгүмдүн сыр сөзүн жалгыз өзүң таптың ай. Сыланып, жылмайып, бир кыз келет назданып, чачтары жыйналып, мен да калдым кыйналып. Сыланып, жылмайып, бир кыз келет назданып, чачтары жыйналып, мен да калдым кыйналып. Жайгандай, асман нурун чачкандай, алып качпа жүзүңдү, карап турсам кете албай. Ак кулганат жайгандай, асман нурун чачкандай, алып качпа жүзүңдү, карап турсам кете албай. Сыланып, жылмайып, бир кыз келет назданып, чачтары жыйналып, мен да калдым кыйналып. Сыланып, жылмайып, бир кыз келет назданып, чачтары жыйналып, мен да калдым кыйналып.
Көрүп жаткансыздар Теңир Тоо таңы таңкы түз берүүсү эфирибизде андан ары улантабыз. Алдыда бизде облус аймагындагы болуп жаткан жаңылыктар туурасында чаккан түрмөгүбүз бар. Өткөн күнү ушу кышкы жолдорго кам көрүү боюнча, ошондой эле жаңы келген техникалар боюнча жыл жыйынтыгы чыккан, калганда жыл жыйынтыгын чыгарган коллегалар отурумда болуптур. Мына ушундай жаңылыктарды камтыган түрмөгүбүз тууралуу кесиптешибиз Жазгүл Усубалиева тааныштырмакчы. Кутмандуу күнүңүздөр менен назарыңыздарда Нарын жаңылыктар маалымат программасы. Студияда мен Жазгүл Усубалиева. Бүгүнкү чыгарылышта аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү колдогон социалдык контракттын үзүрүн көргөндөр көбөйдү. Быйыл Теңир Тоонун Борбор шаары менен Нарын району боюнча жалпы 165 үй бүлөгө ар бирине 100 000 сом өлчөмүндөгү социалдык жардам берилген. Алардын көпчүлүгү соода сатык тармагы боюнча ишкерлик кылып, акырындан киреше алып келүүчү булакка айлантууда. Алардан үнөмдөлгөн акчанын суммасы 4 444 790 сом болгон. Нарын шаарынын тургуну Айзат Жабиева социалдык контракттын негизинде алган каражатка чакан ашкан ачкан, тамактануучу жай эл көп жүргөн базардын жанында болгондуктан кардарларынын саны үзүлбөйт. Күнүнө жок дегенде эле 20-30 киши тамактанат. Азыркы тапта иши ийгиликтүү жүрүп, бир кезде өзү жумуш издеп жүрсө, эми жумуш ордун түзүүчүгө айланды. Бизде сезондо жакшы, бизде сезондо 4 кыз эртең менен саат 9-дан кечки саат 7-8ге чейин 4 кыз иштейт. Анан өзүм да иштейм, ошо менен өзүмдүн кызым бар, келип жардам берет. 4-5 кыз менен жумуш камсыздап алат. Күнүнкүсүн күнүгө алышат. Биякта да кыздар, иштеген кыздар, студенттер квартирада жашаган кыздар болуп калат. Өздөрүнүн акчасын, өздөрүнүн квартирасын, өздөрүнүн кийимдерин табып, ушакта постоянно иштегендер бар. Буга чейин 2 балага 3600 сом жөлөк пул алып, ага кошумча ар кандай жумуштарда жалданып иштеп жүргөн Айзат Жабиева мамлекеттин колдоосу менен баштаган иши жашоосун өзгөрткөнүн айтат. Жашоо шартым жакшы, жашоо шартым жеңилдеп эле калды. Мындай туруктуу жумуш менен камсыздалып калдык. Азыр 100 000 сомду туугандар эмес, башка бирөөдөн деле сурасаң бул чыга турган акча эмес. Кредит алып, анан өзүбүз негизи кредит албайбыз. Анан кредит алып, бирөөдөн карызга алып, кайра үстүнө кошуп төлөп берүү деле бул өтө кыйын нерсе бизге. Аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү колдогон социалдык контракттын үзүрүн көргөндөр арбын. Өткөн жылы облус борбору менен Нарын району боюнча жалпы 165 үй бүлөгө 100 000 сом өлчөмүндөгү социалдык жардам берилген. Алардын көпчүлүгү соода сатык тармагы боюнча ишкерлик кылып, акырындан киреше алып келүүчү булак айлантууда. Алардан үнөмдөлгөн акчанын суммасы 4 444 790 сом болгон. Ишкердүүлүк жүргүзүп жаткан үй бүлөнүн ишкердүүлүгү боюнча, багыт боюнча айта кетсек, 80% мал чарбачылыгы боюнча, 15% тигүүчүлүк багытта, ал эми калган 15% болсо жыгач устачылык, үй шартында кондитердик азыктарды жазуу, жыгач устачылык, күнөскана уюштуруу, малина иштетүү боюнча иштеп жатышат. Социалдык жардам берүү максаты калктын аз камсыз болгон катмарын коомдук жумуштарга тартуу менен айыл чарба жана өндүрүштүн башка түрлөрү үчүн квалификацияны, билимди жана технологияларды окутуп, социалдык колдоо чараларын стимулдаштыруу практикасын кеңейтүү башка максат болгон. Байкалгандай максат туура коюлганы жана ийгилик ээрчите турган кадам болгонун мезгил көрсөтүүдө. Норuz Аблаев, Нарын жаңылыктары. Нарын шаарында өткөн жыл ичинде аткарылган иштердин жыйынтыгы чыгарылды. Калаанын инфратүзүмүн жакшыртуу, жумуш орундарын түзүүдө алгылыктуу иштер аткарылган. Бирок тилекке каршы кемчиликтер дагы жок эмес, айрыкча билим берүүнүн сапаты төмөндөп кеткен. Теманы кийинки сюжет улайт. Республиканский бюджеттен 241 миллион, эл аралык уюмдардан 183 миллион 600 000 сом. Өткөн 2023 жыл Нарын шаары үчүн жемиштүү жылдардан болду. Кала боюнча 17 ишкана ачылып, 246 жумуш орундары түзүлүп, 428 миллион сомго инвестиция тартылып, мурунку жылга салыштырмалуу 5 эсеге көбөйгөн. Ошондой эле ири курулуштар жанданып, быйылкы жылы 9 кабаттуу 4 социалдык турак үйлөрдү куруу иштери башталмакчы. Ошондой эле президенттин колдоосу менен Нарын шаарынын РТС аймагына 9 кабаттуу 4 социалдык ипотекалык турак үйлөр курулат. Бажы кызматынын Нарын облустук башкармалыгынын кызматкерлерине 4 кабаттуу 32 патрулдуу кызматтык турак жай курулуп,
пайдаланууга берилди. Номер 9 Садыков атындагы орто мектептин жаңы имаратынын курулушунун иштери 141 миллион 500 миң сомго бүгүнкү күндө жүрүп жатат. Бүгүнкү күнгө курулуштардын 70% бүткөрүлдү. Ошондой эле экинчи Чкалов мектеп гимназиясына кошумча 500 орундуу 3 кабаттуу мектеп спорт зал, ашкана жана актовый зал 180 миллион сомго курулушу башталды. Каладагы 32 көчөдөгү 11 чакырым жолго асфальт төшөлүп, 3000ге жакын түнкү жарыктар орнотулуп, тротуарларды жаңыртуу, балдар ойноочу жана эс алуу аянттарды көбөйтүү, жашылдандыруу жумуштары жергиликтүү бюджет менен демөөрчүлөрдүн эсебинен жүргүзүлгөн. Бирок ирригацияны жөнгө салууда, калкты таза суу менен саркынды суу түтүктөрүнө туташтырууда айрым мүчүлүштүктөр орун алып, аны жөнгө салуу жагы эскертилди. Келип бир оз айтып койбойсузбу, монча 2 миллион калып атат, эмне кылабыз буну деп? Келип айтылган бул эмне тоскоолдук жаратты, сиз тендерге чыгарганда ким койду деди? Кышка камылга талаптагыдай жүргүзүлүп, көп кабаттуу турак жайларды жылытууда 29 откана иштеп кызмат көрсөтүүдө, электр энергиясы менен камсыздоо үзгүлтүксүз жүргүзүлүп, кышка карата камылга жакшы деп бааланды. Жакынчылыктын деңгээли 2022 жылы 23,9% түшсө, 2023 жылы 17% түзүп 6-9%ке төмөндөгөн. Ал эми калк саламаттыгын сактоодо жаш кадрларды ишке тартуу үчүн жергиликтүү бюджеттен каражат бөлүнүп, 10 дарыгер келген. Үй бүлөлүк медицина борборунун материалдык техникалык базасы жакшыртылып, жаңыланган, бирок жүрөк кан тамыр, бруцеллез, сасык тумоо менен ооругандар көбөйгөн. Калктын жашоо турмушун жакшыртуу, жакынчылыктан чыгарууга карата социалдык контракттын негизинде 40 үй бүлөгө 100 миң сомдук жардамдар көрсөтүлүп, түрдүү багытта ишкерлик кылышууда. Социалдык контракт боюнча ала кетсек, 2023 жылга 40 үй бүлөлүк пул алуучуга мамлекеттик социалдык келишим негизинде 100 миң сомдон акча каражаты берилген. Бул социалдык контракт боюнча атайын өкмөт тарабынан шефтикке бекитилип келген. Ошол боюнча жеринде барып, дайыма таанышып, социалдык өнүгүү башкармаларынын биргеликте жерлеринде маселелер менен таанышып, чече турган маселелери жеринде чечилип берилип турат. Быйылкы көрсөткүчтөрүбүз билим берүүнүн сапаты боюнча мыкты болуш керек. Ошондой эле көңүл өткөн көйгөй билим берүү тармагындагы көрсөткүчтүн талаптагыдай болбой жаткандыгы айтылды. Калаада 8 мектеп жана 8 бала бакча бар. Өткөн жылы алтын тамга артыкчылык аттестатын алууга карата 43 окуучу талапкер болуп, болгону бир гана окуучу алган. Андыктан агартуу тармагындагы абалды жөнгө салууга карата ыкчам чараларды көрүү менен билим сапатын жакшыртууга карата тапшырмалар берилди. Баягы анализ жүргүзүп, же мугалимдердин үстүнөн иштейинби, же окуучулардын үстүнөн иштейбизби, же жетекчиликтин үстүнөн иштейбизби, же ата энелерден иштейбизби? Азыр чыны менен биринчи орунда бизде билим бар болбосо биз эч жака бара албайбыз. Муну менен катар үй бүлөлүк зордук зомбулукка байланыштуу көрүнүштөр дагы көбөйүүдө. Жыл ичинде 148 адам зомбулукка кабылып милицияга кайрылган. Алардын басымдуу бөлүгүн аялдар менен балдарга карата жасалган көрүнүштөр болгон. 64 бала жабыр тартып, атайын комиссия тарабынан аларды коргоо иштери жүргүзүлгөн. Жыл жыйынтыгын талкууга алган коллегиянын соңунда кетирилген кемчиликтерди жою эскертилип, 2024 жылга карата аткаруучу иштердин планы бекитилип, тапшырмалар берилди. Акыркы 3 күндөн бери бийик тоолор арасындагы Нарын облусунда тынымсыз кар жаап, ал баарда мурда жол тейлөө ишканасындагылардын түйшүктөрүн көбөйттү. Бирок бул жолу мурдагыдай ашыкча убаракерчиликтер байкалбайт. Ошого жараша аймактагы Долон, Кызарт, Кызыл Бел ашууларында унаа тыгындары жок. Мындай жагымдуулуктун себептери кесиптешим Бөлөкбай Шеримбековдун сюжетинде. Аба райынын бузулушунан тыным эмне экенин билбеген Мукаш Осмонкулов номери 41 жол тейлөө ишканасында 20 жылдан бери эмгектенет. Убакыттын ушул аралыгында мекемеси да, өзү да ырыстуу техникага жарыбай, анысы 2 күндүн биринде бузулуп, иштегенин да токтоп тургандары көп эле. Андыктан механикалык парктын жакында эле жаңылар менен толукталгандыктары жалпысын жарпын жазды. Айтымында мурункуларына салыштырмалуу алда канча ыңгайлуу жана кубаттуу. Мурункуларга караганда аябай эле жеңил. Ичи жулуу, иштеген бир моментте астын кырып кете берет, артынан чачып кете берет. Электрический кнопкалар менен гана башкарып кете бересиң ичинен, артындагы, астындагы. Мурдайым мунун үстүнө чыгып алып, балдар 5-6 бала чаччы күрөк менен. Ал опасный да болчу, үстүнөн кулап кете кандай болот деп коркуп айдачубуз. Чынында эле кол күчү менен иштеп жүргөндөрүндө кооптулуктун чоң болгондугун Мукаш Осмонкуловдун кесиптеши Рахат Айлчиев да таанбайт. Айрыкча кар калың түшкөндө жумуш арыбай, күндөп-түндөп жол тазалоого туура келген. Мисалы, 10 чакырым жолго кум, шагыл чачууга 5 саат талап кылынган. Эми минтип кубаттуу техника берилдигинде онун ордун алмаштырып, жогорудагы аралыкты
1 saatка жетип жеткирбей бүткөрөт. Бир кыйла эле жакшы болду. Кудай буюрса, балдар мурда кол менен чаччы эле үстүнө чыгып, кооптуу да болчу. Азыр өзү чачат артынан, астынан болсо түртүп обочинаны кырабыз. Экибизде 6 ай кыш болот. Бирок жетишсиз болуп атат да техникачы. Дагы кошумчалап берсе, кыйла эле жеңилдетмек биздин жумушубузду. Колдогу маалыматтар айгинелеп тургандай, өткөн жылы климаттык шарттык кыйла эле катаал Нарын облусундагы жол телөө ишканаларына кубаттуу 38 техника алынган. Мунун натыйжасында көбүнесе бийик ашууларда аракеттер алдыганча жанданып, бир кездегидей узакка созулган унаа тыгындары байкалбайт. Ошондон бирге эле күйүүчү майлардын кабелден камдалышы да иштин шыды жүрүшүн шарттоодо. 38 идинс техника менен камсыз болгонбуз. Анын ичинен 4 погрузчик, 4 грейдер, атайын колесный экскаватор, гусеничный экскаватор келген атайын жол курууга. Буга чейин техникалар, жаңы техникалар келгичекти биз арендага алып иштетчүбүз, акча каражаты көп сарптачубуз десек болот. Кошумча маалымат иретинде өткөн жылы Теңиртөө жергесинде 30 чакырым узундуктагы жолго жана Нарын шаарындагы 32 көчөгө асфальт төшөлгөндүгүн белгилейли. Ал эми жол телөө чарбалардын мехпарктарынын жаңылары жана кубаттуулар менен толукталышы көпчүлүктүн көңүлүн өтөп, мындай иштердин ар быырына өбөлгө. Синоптиктердин божомолдоруна караганда Нарын облусунда азыркыдай жаан чачуунда ырайы ушул аптанын аягына чейин сакталмакчы. Бирок бул жолу жолчуларда жана алардын карамандагы техникаларда мурдагыдай ашыкча уу аракеттер менен кошулгон түшүктөр жарала койбос. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, Нарын жаңылыктары, Нарын району. Ушуну менен Нарын жаңылыктар маалымат программасы соңуна чыкты. Күнүңүздөр көңүлдүүлансын. Саламатта калыңыздар. Мына ушундай жаңылыктардан соң эфирибизден улантабыз. Алдыда бизде баягы кесип ээлери туурасында кеп болмокчу. Ар бир кесип ардактуу демекчи. Кандай кесип болсо дагы ошол кесиптин майын чыгара аркалаган инсан баягы өз кесибин түшүнө билип, аны жардам менен өзүнүн айланасындагыларга, коомчулукка жардамын тийгизген инсан бул чыныгы ошол кесиптин дыйканы деп келет. Ооба. Негизинен ар бир кесипти аркалоодо ошол кесипти кийин баягы чындап баягы ошол кесипти сүйүп аркалап кетемби деген суроо менен албетте аркалоо зарыл. Анткени бүгүнкү күндө ар кимдин кеңеши менен же болбосо кандайдыр бир дипломдун ээси болуш үчүн гана окуган болсо албетте бул чоң жаңылыштык. Андыктан ошол бир 9-класстан баштап эле кайсыл кесиптин ээси болсом деп ошол кайсыл өзүнүн жүрөгү кайсыл жакка ыктаган болсо мына ошол кесиптин ээси болууга аракет кылыш керек. Алдыда дагы бизде мына ушул бир өзгөчө кесиптин ээси дарыгер тууралуу сөз болмокчу. Биргеликте көрөлү. Кайсыл кесиптин дарыгери, кайсыл тармактын ээси экенин биргеликте чогуу көрөбүз. Адам өмүрү кандай кымбат жана баалуу. Өз ден соолугуна кам көргөн жоопкерчиликтүү адамдар ар дайым дарыгердин көзөмөлүнөн өтүп турушат. Ошондой өз ишине так жетишерлик деңгээлде татыктуу билими бар каарманыбыз Гүлмира Өмүралиева номер 5 үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда эмгектенет. Мен ушу медицина тармагына 1989 жылдан бери иштейм да. Негизи 86-дан бери иштейм. Анда медакадемияны бүтө элек кезим эле фельдшер болуп иштедим. Андан кийин 89-жылы накта медакадемияны бүттүм. Ошол жылдан бери ушул поликлиника тармагында иштеп келатам да. Мен өзүм лечебный факультетти бүткөм. Лечебный факультеттин акушерство гинекологияны бүткөм. Башында ошо акушерство гинекология боюнча роддомдо иштедим. Анан поликлиникада иштедим, жен консультация ал кезде. Андан кийин эле бу семейный үй бүлөлүк медицина тармагы чыгып калбады. Ошо боюнча эле окутушуп эле анан кийин үй бүлөлүк дарыгер болуп иштеп калдым. 2002 жылдан баштап.
ошо жылдан бери анан ушу үй бүлөлүк дарыгерлер тармагында иштеп келатам. Каарманыбыз негизинен акушер-гинекология бөлүмүн аяктаганына байланыштуу Нарын облусунун тургундары мыкты гинеколог катары таанышат. Анткени өткөн жылдарда демилгеленип ачылган жылып жүрүүчү көчмө мобилдүү клиникада гинекология бөлүмүндө иштеп, дээрлик облустун бардык район айылдарын кыдырган. Муну менен гана чектелбестен өзүнө бөлүнгөн аймактагы бейтаптарды кабыл алып, оорусуна жараша дары-дармек жазып берет. Биздин эми бул үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда кичинекей төрөлгөн баладан баштап, бир мисалы үй бүлө болсо, кичинекей төрөлгөн баладан баштап ошол үйдө жашаган абышка кемпир болобу, бала болобу, аял болобу, кош бойлуу болобу, бардыгын көрөбүз. Анан төрөлгөндөн баштап эле кичинекей ымыркайдан баштап көрөбүз, бүт семьясын карайбыз да. Анан көпчүлүк убакта эми бизде азыр гипертония оорусу менен, сахарный диабет боюнча, бронхиальный астма боюнча, ушул мониторированный заболевания деп коет, ушул оорулар боюнча учетто турушат, ушул боюнча көрөбүз. Атак азыр оорулар көп да. Акыркы кездерде азыр ковид көбөйдү, ковидти дарылачубуз. Эми болсо ошо ковид оорусу мутация болуп кетти окшойт. Обыкновенный эле грипп оорусу баягы татаалдашып кетип, ошолорду дарылайбыз. Кесипкөйлүүлүгү менен элдин сүймөнчүгүнө айланган каарман алдыда дагы да болсо талыкпай эмгектенип, элдин ден соолугуна кам көрүп, билимин да заман талабына ылайык улам-улам жаңыртып турмакчы. Алина Асанкулова, Шамин Болотбеков, Эленора Акматбекова, Теңир Тоо таңы. Мына ушундай номер 5-чи үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун дарыгери тууралуу алдыда жакшынакай сөз болду. Албетте мына ушул дарыгерлердин эмгегин айтып бүтө албайбыз. Анткени ар бир жардам сурап келген кишиге ишенимдүү түрдө кол сунуу, жардам колун сузуп, алардын кайсыл жагы баягы ооруп жатат баарын аныктап берген мына ушул дарыгерлерге баягы тазим этебиз дагы, берүүбүздү алдыны көздөп улантабыз. Алдыда бизде бөбөктөр үчүн жашынакай атайын кыргыз тилинде которулган, кыргыз тилин өнүктүрүү, аны өстүрүү багытында, унутта калтырбоо максатында атайын которулган жашынакай мультфильмибиз бар. Ошо акыркы кездерде кыргыз аниматорлору жанданып, кыргызча мультфильм балдар үчүн контенттерди даярдоодо өз эмгектерин аябай тартуулашууда. Себептен жакында эле Амантай менен Ай Туяк деген анимациялык мультфильм тартылып жатса, буга чейин ушу козулар жөнүндө чакан мультфильм тартылган экен, сериал. Мына ошол мультфильмден алдыда. Козулар. Супер футболка. Бир күнү козулардын жакын досу жана кошунусу Торпок келди. Торпок шайыр жана тамашакөй бала. Келгиле, ким баарыбыздан тез чуркаарын көрөбүз. Бул жипти тетигил жерге тарта байлайбыз. Ал жарыш бүткөн жер мара болот. Сонун жеп экен. Мен да катышам. Албетте. Сенсиз кантип ойнойбуз? Бирок мен жеңилип калам го. Баарыңар менден чоңсуңар да. Байкуш болбочу. Жакшы эле чуркайсың го. Антип сүйлөбө. Ал кичинекей да. Таптым. Мен силерди оңой эле жеңем. Күтө тургула. Апей, борсок, кийимдерди эмнеге чачып атасың? Мен тиги эмени издеп жатам. Кана. Эмнени издеп атасың? Мен супер күчү бар футболкам каякта? Сенин супер күчтүү футболкаң барбы? Ооба, бар. Сары чагылган
тартылган көк футболкамчы атам мага атайын сатып берген. Эстедиңизби? Бул сага борсок сыйкырдуу футболка. Ушуну кийсең бат чуркап баштайсың деп айткан атам. Эми эстедим. Сенин супер сыйкырдуу футболкаң супер кир болуп калыптыр. Аны жууп жайып койгом. Ме, бул футболканы кийип ал. Апа, супер футболкам. Нун болсо деле кийерим. Азыр балдар менен жарышып чургайбыз. Балам, аракет кылсаң, каалаган көйнөгүңдү кийип бат чуркасаң болот. Футболкам нун болсо, эмне болмок эле? Мен утмакмын. Жөнөкөй көк футболка эч кандай жардам бербейт. Анын супер күчү жок. Борсок, биз сени күтүп атабыз. Даярсыңбы? Борсок, сага эмне болду? Башка оюн ойносок болмок. Башка оюн ойногоң келип жатабы? Ошого ыйлап жатасыңбы? Оюн үчүн эмес. Супер футболкам үчүн. Сары жагылган олар футболка жөнүндө айтып атасыңбы? Апам жууп коюпту. Мына, сенин супер күчүң. Рахмат, Булут эжеке. Урматтуу козулар, азыр оюнду баштайбыз. Үйдү айланып чуркап, кызыл жипке арага жетишилер керек. Ким биринчи жетсе, ал токоч медалин алат. Даярсыңарбы? Ооба! 1, 2, 3. Алга! Апчы? Сен оңой эле кууп жеттик. Жөн эле чүчкүрүп койсо болот экен да. Эгер мен Булут бизге жетейин деп калды. Газды тыйым. супер футболкам, жардам бер. Мен жеңишим керек. Дармал! Каш жолдон! Эмнеге мынча бекем байлап койгонсуңар? Борсок, чын эле футболкаңдын супер күчү бар экен. Куттуктайм. Бул сенин сыйлыгың. Мен биринчи келдим. Ура! Борсок апасынын сөзүн эстеди. Кеп футболкада эмес, күч бир гана өзүңдө. Мына ушундай кыргыз тилиндеги мультфильмдердин тартылып жазалып жаткандыгы кубандырбай койбойт. Себеп дегенде акыркы мезгилдерде баягы кичинекей бөбөктөр көбүнчө телефондо отуруп мына ушундай чет элдик анимациялык мультфильмдерди көргөндүктөн баягы тили чет тилдерде орус тилинде, англис тилинде чыгып калганын көрүп жүрөбүз. Мына ушундай контентибиз кыргыз тилдүү контенттер көбөйсө, кыргыз тилинин өсүп өнүгүшүнө чоң өбөлгө түзмөкчү. Ооба. Абдан жакшы, берүүбүз алдын көйсө уланталы. Алдыда бизде сулуулук рубрикасы бар. Ал рубрикада адаттагыдай эле мына ушул айымдардын келбетине келбет кошуп, баягы жаштыгын сактап калуу ыкмалары, чачтарды өстүрүү ыкмалары негизи эле сулуулукка тийиштүү бардык үй шартында болобу, же косметологияда болобу, бардык ыкмалар кеңири көрсөтүлүп келет. Ал эми бул ирет сулуулуктун кайсыл багыты боюнча сөз болот экен? Биргеликте көрөлү.
Биз күнөстүү жерде жашагандыктан бетке эртеле бырыш түшө баштайт. Ар бир адам жаш көрүнүүнү каалайт эмеспи? Мындан улам териге кам көрүү тууралуу айтып берүүнү туура көрдүк. Бетти укалоо бир гана жашартпастан тиш ооруганда жаактын шишигин, кулак дартын айыктырып же неврит илдетине чалдыккандардын жүзүн калыбына келтирет. Андыктан бетти профессионалдуу түрдө укалап туруу бир кыйла пайда алып келет. Ал эми бырыш туурасында косметологдор эмне дейт? Эми бул карылык деген бул процесс да. Бул карылык деген процессти биз эч качан токтото албайбыз, бирок сулукту кичине продлевать эткенге болот да. Эң биринчиден адам деген организмде жетиштүү витамин болсо, мисалы үчүн коллаген, витамин деген нерсе жетиштүү болсо, сулук өзү эле ден соолугуна туура кам көргөн аял ар дайым сулуу болот. Биринчиден ден соолугуңуздарга жакшы кам көрүңүздөр деп айтат элем. Андан кийин болсо кам көрүү бул эми мисалы үчүн айтарым, жаздын күнү баягы аба алмашкандыктан ультрафиолеттер активно түшө баштайт да. Ошол учурда баягы көп күнгө чыкпай, күндөн сактанган баш кийимдерди кийип, бетиңиздерге күндүн защитасын колдоно турган SPF кремдерден шыбанып, экимал кам көрүш керек бетке эртең менен кечинде. Ошону сөзсүз унутпай кылсаңыздар эле жаш сулуу бойдон сакталып каласыздар. Адамдын жан дүйнөсүнүн абалы, эмоциясы жүзүнө түздөн түз таасирин тийгизет. Жаш өткөн сайын адамдын бети өзгөрө баштайт, бирок айрым адамдар кабагын дайыма бүркөп, бетти ашыкча тырыштырып күлгөндүктөн чекеде, көздүн айланасында эртеле бырыштар пайда болот. Эгер адам жүзүнө мимикалык бырыштар эрте түшүп баштаганын байкаса, адат болуп калган эмоцияларды азайтууга аракет кылышы керек. Учурда бул маселеден косметологиялык кызматтардын жардамы менен арылып келишет. Ал 2-3 ай гана жетиши мүмкүн. Стресске кабылбаганга аракет кылыш керек, себептен бул баардык оорунун эле башаты бул стресс болот. Ошондуктан стресске кабылбаганга, ар кандай коомчулук иштерге катышканга, азыр деген ар түрдүү окуулар бар. Ар кандай мен карыдым же пенсияга чыгып кеттим же үйдө отуруп калдым деген заман эмес. Азыр интернеттин заманы, азыр деген жашоо бөлөк, башкача. Азыр ар кандай азыр окуу жайлар бар, айымдар үчүн. Эң эле болбосо эне медресеси дегендер бар. Ушундай өзүнүн уже убакыт келди, өзү үчүн жашаш, өзү үчүн заниматься этиш, путешествие кылыш керек. Айрыкча ушул карган маалда Европада көбүнчө ушул маалда путешествие кылышат да. Көңүлдүү маанайда жүрүү жана косметикалык каражаттарды туура колдонуу бырыштын алдын алат. Азыр косметиканын түрү көп. Кыргызстан өзгөчө нарын, суук жана тоолуу аймак болгондуктан сөзсүз күндөн коргонуучу кремдерди колдонушубуз шарт. Антпесе бетке эртеле бырыш түшүп, картаюу процесси ылдам келет. Алина Асанкулова, Жолдошбек Курманбеков, Эленора Ахматбекова, Теңир Тоо таңы. Мына ушундай бырыштын түшүүсүнүн алдын алган сулуулук сырлары тууралуу айтылган кеңештер бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктайт. Эртеңки эфирден амандашканча сак саламатта туруңуздар. Кайрадан эртеңки эфирден амандашканга чейин амандыкта болуңуздар. Теңир Тоо таңы менен ар дайым бирге болууга чакырабыз дагы. УТРК Нарын каналынан алыстабаңыздар.